Барыңарға қайырадан салам. Сауықтар болған тауыз. 14-ші сауық күштің моменті. Ладно, мамам алайлы. Хоп. Қайырлайға. Күштің моменті дегенім не? Егер де бізде мындай бир нерсе отуран болсо мындай анын массасынын ортосу бул жерге отуран болсо мисалы аны айлантыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Айлантыш үчүн бир чекесиндеги бир точкасына кармап туруп кандайдыр бир күч менен тартышыбыз керек F деген. Мына экөөнүн ортосунда R деген аралык болуп туруп болсо bize güçlü momenti deyin, moment silığı. Güç momenti. Güç momenti. Bizdin nesnenin aylandırıcı jolsa karmagan güç oldu. Al aylandırgan güçtü kanday güç momenti negizi n menen belinet jolsa n jp menen. Nu n degen bize emne göre var. Aylandırgan güç bizdin F деген күчкө чейинки центр массасынан массанын центринен күчкө чейинки аралык R көбөйтүлгөн эмне экен F болот. Бизде деген аралыкты бул күчтүн деген эмне кылышыбыз керек? Күчтүн аралыкка перпендикуляр болгон компонентасын алабыз дагы. Эгерде ал ошол компонентасын ала турган болсо экөөнүн ортосундагы альфа деген бу бар болуп турган болсо f көбөйтүлгөн эмне дейбиз? Косинус альфага көбөйтүшүбүз керек. Косинус альфа альфа канчалык кичинекей болсо ошончолук f күч эффективдүү айландырат. Канчалык f аз боло турган болсо мисалы бул жак болуп кала турган болсо альфа чоң боло турган болсо косинус альфа кичинекей болот дагы анда күч эмне эффективдүү болбой калат экен. Дагы күч моменти жөнүндө да эмнелер сөйлөсөк болот. Ну күч моменти деген эгерде бир точка мындайынан бир палкала турган болсо бир точка бар э мындайынан мисалы жанында кичинекей балдар отуруп ойной турганда эме экөө отурганда деген тең салмактуу абалда болуш үчүн эгерде бул жакта чоң адам отурса чоң адам бул жакта деген кичинекей керек баласы отурган болсо эмне болуш керек? Наоборот болуп калды, мен сүрөтүм туура эмес болуп калды азыр. Хоп. Узунураак жагында деген кичинекей баласы отуруш керек дагы. Кыскараак жагында деген чоң атасы отуруш керек. Бул жакта чоң атасы отурган жакта массасы көбүрөөк атасыныкы, а баласыныкы деген кичинекей керек. Экөөнүн айландыра турган күчү тең боло турган болсо, значит эмне тең салмактуу абалда болот. Ну айландырган күч эмне? M көбөйтүлгөн бул жака чейин x, бул жака чейин y болсо, m көбөйтүлгөн x атасына чейинке барабар m көбөйтүлгөн y. Бул жакта x кичинекей, m чоң, а бул жакта деген y чоңураак, бирок m кичинекей. Экөөнүн катышы кандай экен? M бөлүнгөн m барабар y бөлүнгөн x болот. Ушул экөөнүн кайсы жагында деген айландыруучу күчтүн моменти чоңураак болуп кетсе ошол жакты көздөй айланып кетет э. Атасы отурганда бул жакка, баласыныкы бул жакка экөөнүнкү карама каршы жак. Же болбосо баласы кылдый болсо атасыныкы өйдө көтөрүп атат э мындайын. Муну өйдө көтөрүп атат. Кайсыныкы чоң болсо ошонун багытына кетип калат. Муну суроолорду чыгарсак түшүнөсүз же болбосо могуларды карап көрөлү э. Ну плечо дейт могул жакта о деген ортосу болсо бул жерде плечосу могул жер болот э ини аралыгы эфге чейинки аралыгы бул жакта деген плечосу кайсы могул жерден могул жерге чейин болуш керек анткени биз эмнени алышыбыз керек күч менен аралыктын ортосундагы перпендикулярдуу бурчту алышыбыз керек э перпендикулярдуу бурч а бул жакта деген экөөнүкү перпендикуляр эмес кандай болуш керек перпендикуляр болуш үчүн бул күчтүн бул жак компонентасын алышыбыз керек мындайынан же болбосо могул жер э кичинекей могул жер
Bunu kodegen kanca okat? Bu zirin tüp tüsü mondanın perpendikular alıp geletron olsak bu zirge çeyin. Bunu kodegen dağı tüsü mondanın alıp geletron olsak op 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 mondanın alıp geletron olsak. Kırışı şunday. Soru olur çağırağız. Ну, F деген F барабар күч 10 ньютон екен. Аның плечосу ортосына қаралык 0.5 метрге ну барабар. Күчтү моментин тапкыла дейт. Эмне кылабыз? Формуладагы бардыз бар бизде. N барабар F көйтүгөн L. Ну, плечо деген мисалы мындай болот азыр. Ар кандай мындай боло турган болсо, бул ортосу güçlü degen eğer de mondayı tarta turan bolsoq bunun plechosu kanday bolot? Plechosu degen bizim o nesenin center massasından bu güçtün bağıtına paraleldü sızık çiye olsuz kerek tağı mındayna? Sızık çiye olsuz tağı. Andan keyin güçtün bağıtına perpendikülerdi bolgon dağı bir sızık çiye olsuz mındayna? Ekeunun ortosu perpendikülerdi boluş kerek. Мол экөөнүн ортосуна x деген аралык эмне экен? Ушунун плечосу. А бул жерден бул жерге чейинки аралык l болуп турган болсо, ал плечо эмес, э? Значит, эгер плечосун бере туруп берген болсо, значит, эмне экен? Бизге 90 градус эмнени бериптир, э? Ну, бурчту бериптир. 90 градус бурч болсо, бул жактагы альфасы жана анын альфа болгону 0 болуп та, косинус альфа же болбосо синус альфа барабар 1ге барабар. Значит, бунун күчтүн моменти n барабар эмне болушу керек? F көйтүлгөн F барабар 10 ньютон көйтүлгөн 0.5 метр. Ну барабар эмне экен? 5 ньютон көйтүлгөн метр момент силы. Ну, күчтүн моментинин бирдиги эмне экен? Ньютон көйтүлгөн метр. Күчтүн ой күчтүн моментинин бирдиги. Кийинки суроолорго өтөбүз. Кайсыны алайлы? 4.42'ни алайлы. Оппа. А 10 метр узундукта балканы, анын массасы 9 кг экен, 900 кг. Анын деген горизонталдык абалда 2 жип менен 2 трос менен көтөрүп койуптур. Ondan bir balka hop taktay. Uzunluğu kança 10 metre. İki trosu götürüp durat deyip. Bir tros balkanın ayağında hop. Bunların götürüp durat. Bu jakta degen T1 degen güç менен көтөрүп атат трос. А экинчиси деген аягынан бул жака 1 метр аралыкта. Хоппа. Т2. Мен бул жакта дагы 1 метр аралык бар. 1 метр. А бунун ортосунда деген 9 метр экен. Бул балканын центр массасы, массанын ортосу кайсы? Мол жере бул жактан 5 метр, бул жактан 5 метр. Кайдымки ортосу массасындагы ортосу болот бул жакта. MG. Массасы деген 900 кг. Ну биз бул жактан күчтөрдү кайтып табалсак болот эми. Бул жактагы экөөнүн жиптердеги тартылуу күчтөрүн кайтып табалсак болот. Бул балканын деген бир точкасын алышыбыз керек дагы. Ал ошол точкага жараша эмне бул күчтөрдүн күчтүн моментинин эмнесин табышыбыз керек, теңдемелерди жазышыбыз керек. Ну, биринчи деген бир теңдеменин ичине T1'ди дагы, T2'ни дагы киргизип сала турган болсок эмне бир теңдеменин ичине таба албайбыз, э? Значит, экиге бөлүшүбүз керек. Биринчиден T1'ди жок кылышыбыз керек. T1'ди жок кылыш үчүн биз ала турган жерди кайсы жер кылышыбыз керек? Точкага болгон. Мол жерде ала турган болсок, эмне болот? T1 менен точканын ортосундагы аралык 0 болот дагы, T1 менен 0 көчсөк, значит, бул жок болуп калат, э, теңдемеден. А бирок бул точкага жараша
Bunun массасы деген ылдыйга тартылат, бирок массага чейинки аралык канча? Бул жерден бул жерге чейинки аралык 5 метр, э? Бул 5 метрден кайсы ылдыйды көздөй тартылат? Минусту көздөй. А T2 деген күч кайсы жака? Наоборот, үстү жака тартылат. Үстү жака тартылат дагы алгакта плюс жака. Экөөнүн эгерде тең салмакта абалда болсо, момент силасы эмнеге барбар болуш керек? Эгерде тең салмактуу алмак, тең салмакта абалда болсо, күчтүн моменти дагы деле 0го барабар болуш керек. Сонуч эмне деп сөз? Минус жака кетип, плюс жака кетип атканы T2 көбөйтүлгөн. T2 көбөйтүлгөн. Точкага чейин каралык канча? 9 метр, э? Анткени 1 метр бул жака кеткен дагы T2 көбөйтүлгөн. 9 метр минус MG көбөйтүлгөн 5 метр. Өйтілген 5 метр, барауыр 0-го барауыр болыш керек. Бірінші үсті жазалықтағы, әмне ұлысыз кек бұл жақтан бардығын білеуіз, біз T2-ні табалсақ болады. T2, өйтілген 9 метр, барауыр. MG, өйтілген 5 метр, сонша T2 барауыр. Массаус 900 килограмм. G 10 бөлүнгөн 5 бөлүнгөн 9 9 мына нерсе 100 100 бөлүнгөн 100 1000 5000 ньютон 5000 ньютон экен. T 200 бул жактан көтөргөнүбүз барбар 5000 ньютон. А T 1 канча? T 1ди табыш үчүн кайра T 2ни жок кыла алабыз. Могул жерин алабыз дагы. Бул жерден алсак деген Бул жерден да кыймылдабайт. Жерден ала турган болсок, бул жерге чейин 4 метр. Ылдыйга тартып аткан дагы MG көбөйтүлгөн, MG көбөйтүлгөн 4 метр. А өйдөгө тартып жаткан күч эмне? Экөө барабар болуш керек. T1 көбөйтүлгөн, дагы деле бул жерден ар жака чейин 9 метр. T1 барабар канча? M бизде 900 көбөйтүлгөн 10 көбөйтүлгөн 4 бөлүнгөн канча экен? 9 метр. 9 менен 9 кетет. 100 барабар 4000 ньютон болуш керек. Бул жактан карап көрсөңөр деле T2 деген T1ден караганда көбүрөөк салмакты көтөрүп атат, э? Анткени бул жакта дагы 1 деген неме бар? 1 метр болгонунда балка бар, а бул жакта деген андай нерсе жок. А эгерде дагы 1 метр балка бул жакта да болгон болсо, экөөнүн көтөргөн күчү барабар болмок, а бирок жок болгондугу үчүн карап көрсөңөр дагы кайсы T2 көбүрөөк салмакты көтөрүп жатат. T1-ники T2-ники 5000 ньютон, T1-ники деген 4000 ньютон. 1000 ньютонго азыраак көтөрүп атат. Сабак бөлүп турганыңыздарга рахмат. Ушу менен сабактар бүттү. Кийинки экзамендерге ийгилик.